Конечно, врагов много. Кандайсыз, Сыргажа? Ой, собаки не спасут от врагов. Собаки спасут. И Хоть полают. Чем, Враг идет. чем этих собак кормить, лучше бы Эй, кого кормить? Кого-нибудь накормила бы. На, Кимака. Кормить это путем надоел мне. Кроме врагов никого не называй. Не, без. Бир эки ооз сөз сүйлөп коесузбу, Сыргажа? И сүйлөп бербейсиңерби? Чын эле. Батаңызды берип, рахматыңызды айтып. 135 киши. Чисто бюджеттен бул. Эми боореки иш аракетиңерди туура деп мен баа берем. Азыркы ушундай оор заманда ушундай элдерге кайрымдуулук кылыш керек. Жеке эле Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн эли эмес, себеби Кызыл Октябрь айыл өкмөтү дотациядан чыккан бай айыл өкмөт. Жетим балдардын үйүн, анан кара картаңдарды эске алып койсоңор, жакшы болот. Бул иш аракетиңер жакшы, мен колдойм бул иш аракетиңерди. Рахмат.